Zalqar akын Турар Кожомбердиевдин Кызыл Алма таңкы симфония аттуу ырлар жыйнагы жарык көрүп, балдар адабиятына зор салым кошкон. Акындын чыгармалары жатык, көркөм, ал эми лирикалык каармандары окурмандарды өзүнө тартып турат. Акындын ырларынын көпчүлүгүнө обон жазылып, бүгүнкү күндө обондуу ырлары калың элге таанымал. Анын ырларына пародия жараткан Ашымалы Сыдыков замандашынын жаш кезин, адамдык сапаттарын эскерип өттү. Шаарда Бердиул Курманкул деген классташым эле ошол эле университетте окуйт экен, анан бир аз жүрүп калдым. Анан тиги Оштук бир жакшы дос бар экен, аты өтүп кетти, атын унутуп турам. Анан ошол эле баарын чогуу жүрүп калдык бир аз. Анан бул киши кетип баратып эле тамаша, өзү тамаша көйгүш аябы, абдан ак көңүл, боорукер. Жетмес экен да, аты эмеси жок. Анан бир ат суу келсе эч ким токтото алчу эмес, катуу. Анан ошо кээде өзүнүн ырларын окуп, Бердигулда жазуучу да, адырын окуп, экөө журналисттин эмесин бирге окуп. Иш чаранын алкагында акынга арналган ырлар китеби жарык көрдү. Буга чейин акынга арналган ырлардын сынагы өтүп, эң мыкты деп иргелип алынган чыгармалар жазылып чыккан. Ирилдердин баарын башын бириктирип, Турар Кожомбердиевке арналган ырларга кароо сынак жарыялаганбыз. Анан ошо кароо сынактын жыйынтыктарын мына бүгүн чыгарабыз. Ошо жыйынтыктардан биринчи орунду алгандар бар, Туран күлүндө алгандар бар. Ошондойго биз өзүбүздү биринчи орундарга Турар Кожомбердиевди биз өзүбүздүн чыгарган сиңанчама эстеликчеси бар. Ошону беребиз, арда грамота алабыз, бар буларды беребиз. Былтыртан бери ушул Турар Кожомбердиевдин 80 жылдык юбилейине карата атайын ыр сынак уюштуруп, алыс жакындан Турарды аз дектеген таланты бар адамдардын ырларын китеп кылып чыгардык. Алпакыны кыргыздын ырда мунар тургуздун деген ушундай бир жакшы китепти чыгарып окурмандарга тартуулап жатабыз. Акындын чыгармалары жаш балдарга арналганы менен аны жаштардын басымдуу бөлүгү биле бербеси анык. Андыктан бул өңдүү иш-чараларды байма-бай өткөрүп, жаш муундар арасына кеңири таанытуу зарыл. Залкар акыныбыз жалгыз эле биздин Жайыр районунун тургундарына эмес, бул кыргыз элинин акыны. Ошон үчүн ал акыныбыздын жасаган эмгектери мына 600 ырына обон жаратып, бүгүнкү күндө телевидениеден биздин ырчыларыбыз аркылуу элге жеткирип келе жатат. Мындан мунга, мындан ары дагы кете берет, өтө берет деген ойдомун. Ушундай чыгармачылыкты мен ушу өсүп аткан жаш акындарга дагы каалап кетер элем. Ал башка акындарга салыштырмалуу балдар адабиятынан тышкары эне темасына көп кайрылган. Байкенин бул балдар жөнүндө көп жазгандагы эне жөнүндө темага дагы көп кайрылган. Бул жазуучу акындарга караганда көбүрөөк энеге жөнүндө ырлар жазганда, анан келген жазган ырларын бар эле булар эч кандай эмеси жок эле бүт оондуу ырларга айланып кеткен. Акындын адамдык сапаты өтө жөнөкөй, ошол эле учурда улуу инсан. Анын ырлары түбөлүккө унутулбай, эл арасында ырдалып кала берет. Ошондой эле ырлары орус жана башка боордош элдердин тилдерине да которулган. Өзү да орус, япон, вьетнам акындарынын ырларын кыргызчага которгон. Айдай Ташыбекова, Чыңгыз Садыков, СТВ.